Келген кишиге ушинтип дардыбызды айтып, ыйлайын деп отурганбыз. Октун шуулдаган үнүн, жандалбастап качканын эстегенде көзүнө жаш алып олтурган Зуура Шааботоеванын Жалал Абадка келгенине 2 күн болду. Ал Тажикстандын кол салуусунан кийин коопсуз жай издеген Лейлек районунун Кулунду айылынын тургуну. Шааботоева мугалим болуп эмгектенет. 16-сентябрдын таңында неберелери менен мектепке бара жатканда кагылыш башталган. Неберелерим менен мектепке жөнөгөн кезде, дарбазасына барганымда, балдар баардыгы качып чыкты. Октор учуп келип түшүп атты чуулдап, анан дүңүлдөгөн добуштар дагы алдыбыздан эле дүңк эте берди. Баардыгыбыз коркконубуздан «Алла, Алла» деп аллалап, кайтып кайра качтык. Анан үй жака келсем, үйүмдөгүлөр дагы баардыгы өрлөп, жүгүрүп кетип аткан экен. Ошентип ар кимибиз туш келген улоого эле жалынып жалбарып чыгып жөнөдүк, Исфанага барабыз деп. Жол азабын тартып, Исфанага дээрлик 10 саат дегенде кирип келишкен. Жергиликтүү тургундар тосуп алып, тамак ашын берип узаткан. Шааботоева кийин Катыраңдагы кудаларынын үйүндө башпааналап, айласын таппай турганда, Бишкекке туугандарына жол тартат. Мына ушу Жалал Абадтан өтүп, Базар Коргонго жеткенде аябай буулдук, ысык. Анан кийин машинебиз бузулуп калды. Ошол жерде түн саат 10, 11 болуп калган эле. Анан баардыгы түшүп, салкындап, дем алып отурдук эле. Анан мына ушул активист жигиттер көрүп калып, мына ушул үйгө алып келишти. «Силерге биз жардам беребиз, ушул жерде калып, бүгүнчө эс алып уктаңыздар. Майли, барабыз десеңиздер, эртең менен машинге салып коебуз, барбайбыз десеңиздер, мына жерде биз өзүбүз жардам берип, сиздерди карап алабыз», — дешти. Анан ошолорго макул болуп, мына ушул Саттар деген жигиттин үйгө келдик. Ушул жерде бизди жакшы карап атат. Зуура Шааботоева Жалал Абадка эки келини, бир кызы жана неберелери болуп келген. Алардан башка дагы эки үй бүлө мында баш калкалап жаткан учуру. Аларды жергиликтүү тургун үйүнө жайгаштырып, калаа бийлиги тарабынан дагы жардам берилген. Мекендештерге кучагын ачып, камкордук көрсөткөндөргө Шааботоева ыраазы. Бирок кичи мекенден алыста болгонуна көңүлү бөксөрүп, айылга кайткыла деген билдирүүнү алууну көксөп турат. Өзүбүздүн туулган жерибиз өзүбүзгө алтындай. Ал жерге барсак, жакшы болот эле. Эми тынчысын деп отурабыз да ошол жерде. Кичине тынчыса, келгиле деп кабар берсе айыл өкмөтүбүз, анан чыгабыз деп. Команда болбосо, чыга албайбыз. Телефондон, группалардан угуп отурабыз, команда болбой жатат. Чыккыла, кайткыла деген команда боло элек. Жалал Абад шаарында бүгүнкү күндө 90 адам Баткенден эвакуацияланып келген. Алар үчүн шаардагы «Бакыт» ден соолукту калыбына келтирүү борборунда 100 орун даярдалып, учурда жарандар жайгаштырылууда. Аларга медициналык жана психологиялык жардам көрсөтүлмөкчү. Андан сырткары бизге 300 адамга жай даярдоо боюнча тапшырмалар берилген, ал боюнча иштеп жатабыз. Бүгүн даярдалып, ушул Баткен жергесинен келген тургундарды кабыл алууга даярбыз. Азык түлүк боюнча, кир жуучу каражаттар, гигиеналык каражаттар, дары дармек боюнча, акча каражаты боюнча эч кандай маселе жок. Толугу менен биз, Жалал Абад шаардык мэриясы, андан сырткары демөөрчүлөр камсыз кылып берүүгө даярбыз. Кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу кагылышта Баткенден 140 миңге жакын адам коопсуз жайга көчүрүлгөн. Бишкек, Ош жана Жалал Абад шаарларында атайын баш калкалоочу жайлар уюштурулган. Бүгүнкү күндө жер жерлердеги гуманитардык жардам кабыл алуучу пункттар иштеп, штабтар ишин улантууда. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, «Регион».